Нарматы мекемдештер, биз чейрек финалдағы екінші беттешке, екінші тайм ашқа назарыңызды бұрас. КТРК Спорт каналы. Ошентип, биз ар бир беттешті шул Акула ат майданынан жерінен чагылдырып берүүдөбүз. Көп кийимчендер булар Сарыөзөн чүй командасы, ал эми Талас жаштары жашыл кийимчендер. Сарыөзөн командасы өткөн жылкы 2015 жылдагы ушул Нооруз майрамындагы турнирдин жеңүүчүсү, андан сырткаралар 9 майда жеңиш күнүнө арналган турнирде да жеңүүчү болушкан. Бирок президенттин кубогунда алар Талас командасына утулуп калган болчу. Бирок бул жерде албетте Талас командасы эмес, Талас жаштары командасы. Ошол Талас командасынын жаштары деп айтсак болот. Андыктан эми татыктуу оюн бул жерде албетте орун алышы керек. Азыр оюндун жүрүшүндө биз оюнчулар менен тааныштырып баштайбыз. Азыр мына Сарыөзөн бул Илбирс менен 8-1 финалда беттешкен. Илбирс командасын 16-1 эсебинде уткан. Талас жаштар болсо 3-0 эсебинде кара балтаны. Беттеш башталды, алгачкы 20 мүнөттүк. Бул жерде албетте серепчилер айтып атат, беттеш башталары менен Сарыөзөн ошол замат чабуулга өтүшү керек деп. Дал ошондой аракет бул жерде орун алды. Беттеш башталары менен Мирлан Рысалиев улакты өз карамагына алган. Мирлан Рысалиев улак менен анын мына минген аты карагер. Жок, ошол учурда алгачкы упай бул жерде бар, албетте бар. Калыстын эсеби так. Андыктан Талас жаштары ошентип биринчи мына минута деле артта калды. Анткени Мирлан Рысалиев Сарыөзөн командасына алгачкы упайды алып келди. Эсеп сандары 1-0. Мирлан Рысалиев 1986 жылы төрөлгөн, тажрыйбалуу Кыргызстандын улуттук курама командасында ойной турган эң жакшы мыкты чавандестердин бири. Бул Рысалиев, Мирлан Рысалиев өз кезинде мунун өзүнүн кайман аты бар, мунун ничёшка деп коюшат. Албетте анчалык мындай көчө тили болуп эсептелгендей болгону менен улакта бул көк бөрүдө кадыресе көрүнүш. Азыр фальстарт бул жерде орун алып калды. Эми кайрадан чабуулга чыгат. Биз оюнчулар менен тааныштырууну баштайбыз. Сарыөзөн командасы эсеп жагынан алдына чыккандыктан, демек дал ушул командага биз команда менен тааныштырууну баштайбыз. Тыныч Алыбаев бул Сарыөзөн командасынын биринчи катар санда ойногон оюнчусу. Ал мезгилде кайрадан чабуул. Азат Насыпбеков улакты жерден көтөрүп кетти. Азат Насыпбековдун минген аты Айтумар. Бирок алар өздөрүнүн жарым талаасында жүрүшөт. Андыктан улак аянттан сыртка чыгып, эми жекеме жеке чыгуу орун алат. Тыныч Албаевди тааныштырып өттүк. 1977 жылы төрөлгөн, минген аты Арго биринчи катар саны менен, андан кийин Сарыөзөндүн экинчи катар санында ойногон оюнчу Султан Кубаныч Султан уулу, минген аты Байтур, Нурбек Юсупов минген аты Жиган, Тилек Мукаев Эрке Тору, Фархат Бейшекеев Нуркашка, Мирлан Рысалиев азырынча жалгыз упайдын автору бул карагер. Нурманбет Койчукеев 7-чи катар саны менен минген аты Туман, Геде Лексус атты минип жүрөт ысымдуу атты. Андан сырткары мына Улан Насакеев 10-чу, Азат Насыпбеков 9-чу, Урмат Мусаев 8-чи, Нурадыл Борбиев жок, бул оюнчу бул курамда азырынча жок. Андыктан Айбек Иманалиев 12-чи катар саны менен жекеме жеке чыгуу орун алууда. Илис уулу, Кушуа Илис уулу жана Айбек Иманалиевдер жекеме жекеге жок. Бул жерде Улан Насакеев менен Кушуа Илис уулу ортого чыгышкан. Булардын минген аттарында өңдөрү окшош болуп жатат. Андыктан Улан Насакеевдики минген аты Айтур, минген аты Айтур бул Улан Насакеев, анын каршылашы Илис уулу Кушчубай. Бул Ван Дам, мына ушундай Жан-Клод Ван Дамдын атынан коюлган бул ат. Өңү деле мына ошону көрсөтүп турат. Анткени ушундай
чауылды абдан жакшы жекеме-жекеде жакшы оюн көрсөткөн аттардын бири. Ал учурда Улан Насакеев на Байтур ысымдуу аты менен улакты жерден көтөрүп кете алды, өз карамагында алып турат. Жок, бул жерде Кубаныч Султан уулу. Кубаныч Султан уулу чауылга чыкты. Жана экинчи упайды алып келгенге абдан жакшы мүмкүнчүлүк бар. Өзүнүн командалаштары ушунчалык жакшы ыңгайлуу учурду түзүп берди дагы. Эсеп 2-0 дал ушундай. Ал мезгилде Улакты тайказанга таштап жаткан учурда анын аты оюн талаасынан сыртка чыгып кетти. Эң башкысы албетте Улан Султан Кубаныч уулуна, Кубаныч Султан уулуна бул эмес, анткени Кубаныч Султан уулу мына ушундай Байтур аттуу минген аты менен келип өз командасына экинчи упайды алып келип берди. Абдан жакшы көрсөткүч. Албетте эш башталган деле биз эки жолу Улакты тайказандан көрө алдык. Сары өзөндүн оюнчулары ушунчалык деңгээли жагынан күчтүү, бир эңкейген деле Улакты жерден илип кеткенге жакшы мүмкүнчүлүк. Талас жаштарынын аракети. Калыс Бактыбек уулу. Булар татыктуу каршылыкты азырынча көрсөтө элек. Улан Наскеев атты Улакты жерден көтөрүп кеткенге мүмкүнчүлүк ала алды. Кезектеги чабуулга чыгат. Улан Насакеев жебедей сызып өзүнүн өнөктөштөрүнүн жанында баратат. Топтон суурулуп чыкканга мүмкүнчүлүк бул ирет болгон жок. Негизинен Талаш жаштары буга чейинки оюнда Кара Балтага каршы ойноп, анда жакшы оюнун көрсөтө алышкан. Анткени Кара Балта командасы албетте алар Талас жаштары жакшылап оюнун көрсөтө турган команда болчу. Сары Өзөн болсо аларга таптакыр оюн бербей жатат. Албетте бул алгачкы мүнөттөр биринчи таймдагы. Андыктан мындан ары Талас жаштары жакшылап оюнга кирип алгандан кийин азыр бул жерде калыс кандай чечим чыгарат? Улак тайказанга түшкөн жок деген пикирде чечимди чыгарды. Демек 3-0 эсеп бул жерде каттала койгон жок. Улак жерде аны көтөрүп кетүүгө мына эки командадан бирден оюнчу турат. Биз Сары Өзөн чүй командасынын канчалык күчтүү экенин беттештин алгачкы мүнөттөрүндө көрө алдык. Булар максималдуу упайды чогултканга аракетин жасайт. Себеби булар мына ушул Талас жаштары командасынын Таластан дагы бир команда бар, ал Талас деп аталган команда. Ошолордун мына бирөөсү болгон Талас жаштарын алар өзүнүн келиним сагайтам, керегим сагайтам, келиним сенук деген сыяктуу азыр Талас командасына Сары Өзөн өзүнүн деңгээлин көрсөтүп мына психологиялык жактан чабуул койгонго сөзсүз түрдө аракетин жасайт. Бул мындай түшүнүктүү эле нерсе, анткени Талас мына ушул Нарын менен ойногон учурда алар 20дан ашык жолу Улакты атаандашын тайказанына таштаган. Азырынча алардын рекорду сакталып турат. Бирок Талас жаштары менен ойногон учурда Сары Өзөн командасы мына 20га жакын Улакты тайказанга таштарына албетте мен азырынча ишене бербейм. Бирок оюндун жүрүшүндө сиздер менен бул көрүнүшкө албетте сөзсүз түрдө биз күбө болобуз. Ал мезгилде азыр мына Урмат Мусаев ортодо, ага каршы Талас жаштары командасынан Дастан Сагынбек уулу чыкты. Дал ушул Дастан Сагынбек уулу Кара Балта менен ойногон оюнда бир жолу Улакты тайказанга таштаган. Азыр кимиси жеңүүчү болуп чыгат. Дастан Сагынбек уулунун минген аты Көкбет. Мына ушундай көкбеттигин кылып өжөрлүгүн жасап азыр биринчи номер менен иштеп жатат. Улан Насикеев, Урмат Мусаев болсо азыр анын минген аты Комбат. Комбаттагы өзүн абдан жакшы алып барууда. Ал позициясын гана жоготуп коюп буга чейинки көрүнүштө мына ушул көкбетке утуруп койгон болсо азыр кайрадан өзүнүн ыңгайлуу позициясын ээлеп алды. Бирок Улакты жерден көтөрүп кетүүгө мүмкүнчүлүк түзүлбөй атат. Мына ушул Дастан Сагынбек уулунун минген аты менен чындыгында минген аты жакшы экенин биз сөзсүз түрдө айтып өтүшү керек. Себеби комбат сыяктуу аттарга каршылык көрсөтүү оңойго турбайт. Ал мезгилде Урмат Мусаев Улакты жерден көтөрүп кеткенге бир жолу аракетти жасап көрдү.
Бираз азыр Урмат Мусаевдин бул жерден ачуусу келиши керек. Мындай жекеме-жекеде Талас жаштарынын курамындагы оюнчунун каршылык көрсөтүп жатканы албетте ага бираз ушундай өзгөчө көрүнүш, кичинекей сюрприз болуп эсептелет. Дастан Сагынбек уулу 1994 жылы төрөлгөн, жаш оюнчулардын катарында эми Урмат Мусаев 1985. Демек өзүнүн атаандашына караганда 9 жашка улуу, тажрыйбасы жагынан албетте Урмат Мусаев Дастан Сагынбек уулуна караганда бир тойло жогорку деңгээлде. Азыр белгиленген убакытта бул эки оюнчу улакты жерден көтөрүп кете алышкан жок. Эми Улан Насыкеев чыкты ортого. Жок, бул кайрадан эле Кубаныч Султан уулу, миңген аты Байтур. Ага каршы Талас жаштарынын курамындагы оюнчу. Бул жерде Данияр Искендер уулу, миңген аты Вандам. Ушундай азыр Талас командасынын оюнчулары миңген аттарын алмаштырып алган экен. Анткени Кушуа Илис уулу дал ушул Вандамды минип жүргөн болсо, азыр Булат менен Данияр Искендеров чыкты. Кайрадан улакты ортодон алууга болгон аракеттер жасалууда. Мына Вандамдын таптакыр жаны тынчуда эмес, ушунчалык өзүн активдүү, агрессивдүү алып барып, Улан Насыкеевке улакты жерден көтөрүп кеткенге мүмкүнчүлүк түзүп берип жатат. Талас жаштарынын командасындагы оюнчулардын миңген аттары деңгээл жагынан абдан жакшы экени бул жөнөкөй көзгө деле байкалып турат. Улан Насыкеев эми экинчи номер менен азыр албетте ушул Данияр Искендеровго улакты жерден алгандан кийин гана чабуулга өткөнгө аракетин жасайт. Дал учурда эми бул Данияр Искендеровдун албетте биринчи кезекте миңген аты Вандам абдан жакшы көрсөткүчтө болсо, азыр Улан Насыкеев улакты жерден көтөрүп ала алды. Кечиресиздер, Кубаныч Султан уулу улакты жерден көтөрүп ала алды жана аянттын ичинде булар. Андыктан башка оюнчулар сөзсүз түрдө буларга каршылык көрсөткөнгө мүмкүнчүлүк ала алышпайт. Эми мына такымга баскандан кийин өзүнө ишенимдүү турат азыр Кубаныч Султан уулу. Бул өз командасына экинчи упайды алып келген оюнчу. Аянттан сыртка чыкканга таптакыр шашылган жок. Бул албетте тактикалык жүрүш, өзүнүн оюнчуларынын кимиси кандай абалда турганын толук баамдап байкап туруп эми гана аянттан сыртка чыкты. Демек башка оюнчулар сөзсүз түрдө албетте мына ушундай каршылык көрсөткөнгө аракетин жасайт. Кубаныч Султан уулу улак менен ал азыр мүмкүн Улан Насыкеевке же Тыныч Алыбаевка улакты өткөрүп береби же өзү улакты тайказанга таштаганга аракетин жасайбы. Талас жаштары алгачкы эки жолу өз тайказанына атаандаштарына улак таштатып алгандан кийин салдырып алгандан кийин эми алар өздөрүнүн жакшы оюнун көрсөтүп баштады. Сары Өзөнчүйгө мындай татыктуу каршылыкты 8-1 финалдагы атаандашы көрсөтө алган эмес Ильбирс командасы. Бирок Талас жаштары бул командага азыр бир аз алкап койсок эч кандай ашыкчалык кылбайт. Себеби ушундай Сары Өзөн сыяктуу өткөн жылкы Нооруз майрамындагы турнирдин жеңүүчүсүнө каршы ушундай оюнду жүргүзүп жатканы бул жакшы көрүнүш, жакшы жөрөлгө. Демек Кыргызстанда ушундай дагы бир татыктуу команда пайда болгонунан кабар берет. Улак оюн талаасын таштап кетти. Андыктан кезектеги жекеме жеке чыгуу орун алат. Ал мезгилде Улак аянттан сыртта калып калды. Бир дагы оюнчу аны сырттан ушул ортолук бөлүккө таштап бергенге жакын барган эмес. Эми эки командада тең бирден оюнчу Талас командасынан эки оюнчу барып алды. Ал мезгилде азыр Сары Өзөндүн оюнчусу Улакты алып келиши керек.
Бул жерде тактикалык жүрүш орун алып жаткан сыяктуу. Улакты бул жерге алып келген болсо, бир аз оюн токтоп, ушул жерден Сарыөзөн командасы өзүнө келип алууну чечкен экен. 2-0 эсебинде Талас командасы утулуп атканына карабастан, андан кийин татыктуу каршылыкты көрсөткөндө Сарыөзөн командасы бир аз мына ушундай шаштысы кете түшкөн болчу. Азыр ортодо Улан Насики, жок Урмат Мусаев жана ага каршы Таластан кайрадан эле Данияр Искендаров. Ал мына Вандам менен азыр ортодо жекеме жекеде. Вандам мына ушундай ортодо жекеме жекеде ойноо боюнча Сарыөзөндүн аттарына дагы толук туруштук берип жаткан мезгили. Мындай каршылыкты менин жеке пикиримде албетте Сарыөзөн командасы күтпөгөн болушу керек. Ошондуктан жекеме жеке чыгуулар албетте бул Сарыөзөн командасын мындан ары мына бир топ кыйын абалга алып келет сыяктуу. Андыктан бирок Сарыөзөндүн оюнчулары абдан тажрыйбалуу. Мындай абалдан алар чыгып кеткенге мүмкүнчүлүгү бар. Демек булар жекеме жеке чыгууга көп мүмкүнчүлүк түзбөстөн, көбүнчөсү мына ушул сүрмө топ турган учурда Улакты жерден көтөрүп кетип, көбүнчөсү аттын үстүндө Улакты алып жүргөнгө көбүрөөк аракет жасашат. Мындан ары менин жеке пикиримде дал ошондой, булар тактикалык жүрүшүн Сарыөзөн командасы өзгөртүшү керек. Алар өзгөрткөнгө толук мүмкүнчүлүгү бар. Алар оюндун кайсыл компоненти болбосун бардык жагынан, негизинен Сарыөзөн командасынын дээрлик алсыз жагы жок деп айтсак болот. Алар атаандаштардын жолун тороо, ошондой эле топтон суурулуп чыгуу, тоо ичинде Улак тартыш жана жекеме жеке чыгууда да мыкты болчу. Бирок жекеме жеке чыгуу жагынан Талас жаштарынын оюнчулары татыктуу каршылыкты көрсөттү. Булар эми башка жагынан албетте өздөрүнүн артыкчылыгын көрсөтүп баштайбы. Эки оюнчу азыр мына Улакты жерден көтөрө алышкан жок. Демек кайрадан алмашуу орун алды. Азыр 9-чу катарсанда ойногон Дастан Сагынбек уулу, миңген аты Көкбет. Көкбет тагабдан ортодо жекеме жекеде өзүнүн жакшы оюнун көрсөтө алган ат экенин далилдеди. Алгачкы мына ушул 10-15 мүнөт аралыгында деле далилдеп койду десек болот. Андыктан эми бул ирет мына Таластын оюнчусу Дастан Сагынбек уулу Улакты жерден көтөрүп кетүүгө болгон алгачкы аракетин жасап өттү. Ал эми азыр Таластын жок Сарыөзөндүн оюнчусу бул Азат Насыпбеков, миңген аты Айтумар. Бул жерде биз албетте мына ушул Талас жаштарынын командасынын миңген аттары Сарыөзөндүн миңген аттарынан жакшы деп айткандан алыспыз, бирок бирдей экенин көрсөтүп атат. Мына татыктуу атаандаштыкты биз мына байкап жаткан мезгилибиз. Себеби эки команданын оюнчулары тең, Улакты жерден көтөрүп кете албай, бул жерде ит чыгылыш деп айтсак болот. Ушундай тең чыгуу орун алып калууда. Катарында мына экинчи оюнчулар чыкты. Биринчи оюнчулар Улакты жерден көтөрүп кете алышкан жок. Бул ирет дагы бир топ кыйынчылык туулуп жатат эки команда үчүн тең. Бул албетте мына ушул Нооруз майрамына карата өтүп жаткан бул турнир негизинен салттуу түрдө жыл сайын уюштурулуп келет. Мындан сырткары мына ушул Көк Бөрү Федерациясы 9-майга карата дагы турнир өткөрөт. Дал ушул Ак Кулаат майданында жана 31-августта президенттин кубогу үчүн турнир өтөт. Быйылкы жылдын өзгөчөлүгү бул көчмөндөр оюну. Андыктан дал ушул көчмөндөр оюнунда азыр мына ортодо жүргөн бул эки мына аргымак, эки ат, булар дал ушул көчмөндөр оюнунда өздөрүнүн өнөрүн тартуулай турган аттар. Дагы оюнчулар алмашты. Булар дагы Улакты жерден көтөрүп кете алышкан жок. Туратбек Эмилбек уулу Эрке Торусу менен Таластын курамында оюн, Талас жаштарынын курамында оюн талаасына чыкты. Ал мезгилде Сарыөзөнчү командасынан Нурманбет Койчукеев. Нурманбет Койчукеев 1988-жылы төрөлгөн. Ал Лексус жана Туман аттуу аттарды минип жүрөт. Негизинен бул ирет болсо
Нурманбет Койчикеевке улакты жерден көтөрүп кетүүгө мүмкүнчүлүк түзүлө. Сары өзөн ойчулары мына таптакыр аракет кылбай койду. Алар экинчи номерге өтүп алышты. Ал эми Туратбек Эмилбек уулу болсо улакты жерден көтөрө албай жатат. Ал албетте көтөрүп кетмек, бирок мына ушул көтөргөн учурда анын атаандашы Сарыөзөн чабуулга чыгып калышы мүмкүн. Ошондуктан ал өзүнө ыңгайлуу учурду улакты жерден көтөрүп кеткен болгон аракеттен бир аз шаштысы кетип турган учуру. Нурманбет Койчукеев артта өзүнүн атаандашын күтүп коюп улакты качан жерден көтөрөт, ошол учурда чабуулга чыгам деп гана күтүп турган мезгили. Негизинен мен мына ушул Кыргыз Республикасынын көк бөрү федерациясынын жетекчилиги уюштуруучулары менен пикир алышканымда тыныгууда алар мына кудай буюрса келечекте мына ушул Кыргызстандын эки лигасын түзөбүз деп айтып жатышат. Бул мына Султан Бекташ менен сүйлөшкөндө ал айтты, Кыргызстандын ар бир айылында, жок дегенде ар бир айыл өкмөтүндө бирден мына көк бөрүгө команда чыгат. Бир нече команда чыгышы деле мүмкүн, жок дегенде бирөө чыгат. Ошондуктан бул учурда бул командалар ушундай эки лигада ойноп, деңгээлине жараша өзүнчө чоң мына массалык түрдө көк бөрү келечекте өнүгөт деп айтсак болот. Азыр экинчи 20 мүнөттүк соңуна чыкты эсеп сандары. Кечиресиздер, биринчи бөлүк соңуна чыкты эсеп сандары 2-0 кечиресиздер. Мына эки команда тең даяр. Демек мына экинчи 20 мүнөттүк башталды. Эсеп сандары 2-0. Сары Өзөнчүй командасы алдыда. Талас жаштары албетте татыктуу атаандаштык көрсөтө алды. Менин жеке пикиримде Сары Өзөнчүй командасы биринчи таймды эле ири эсеп менен утушу мүмкүн деп ойлогом, бирок мына чындап келгенде Талас жаштары бир топ мына ийгиликтүү ойноду. Биз аларды албетте жакшы оюн көрсөттү деп айтышыбыз керек. 2-0 эсебинде утулуп жатканына карабастан. Ал учурда биринчи 20 мүнөттүктө дагы бир нерсе аныкталды. Талас жаштары командасынын оюнчуларынын минген аттары деңгээли жагынан дээрлик Сары Өзөнчүй командасынын аттары менен бирдей экен. Мына ошондуктан биз татыктуу атаандаштыкты бул жерден көрөбүз деп айтсак болот. Экинчи 20 мүнөттүктө эми жекеме жекеге Сары Өзөн жекеме жекеге чыгып калууга, мындай чыкпай калууга көбүрөөк аракет жасайт болушу керек. Себеби ушул сүрмө топтун ичинен улакты жерден ийлип кеткенге аракеттерин көбүрөөк жасайт. Ал учурда Фархат Бейшекеев мына Нуркашка менен келип улакты жерден көтөрүп кетүүгө аракет жасаган. Ал учурда азыр мына Сары Өзөндүн оюнчусу Нурманбек Койчукеев мына ушундай катачылыкка жол берди. Албетте ал атайын кылган эмес, бирок бир топ оор кагылышуу бул жерде орун алды. Улакты жерден көтөрүп кеткенге болгон аракетинде ушундай ат менен келип сүзүп кеткен беттешти Талас жаштарынын командасынын оюнчусу. Албетте оюнду андан ары уланта албайт болушу керек. Чындыгында бир топ эле оор сокку жеп калды. Муратбек Бейшебаев бул минген аты Шумкар 1987 жылы төрөлгөн. Ордунан туруп атка минеби же жөн гана басып кетеби, байкашымча ал ордунан туруп кайрадан атка минген атат. Муратбек Бейшебаев оюнду мындан ары улантып кетерине менин күмөнүм бар болчу. Бирок эмне болот азыр чындыгында байкап көрөбүз. Оюн мындан ары кандай уланат. Чоң мына катуу кагылышуу болду. Биз албетте көк бөрүдөн, бул спорттун түрү абдан, көк бөрүнүн мына ушундай жогорку кагылышуу дагы спорттун түрү болуп эсептелет. Бул хоккейди чындыгында жолдо калтырган оюн деп айтсак болот. Андыктан мындай көрүнүштөр мындан ары дагы болуп калса мындай өтө таң калуунун кереги жок. Эң башкысы биз Муратбек Бейшебаевка ден соолук тилейбиз. Ал оюнду мындан ары улантып кетпесе дагы
эң башкысы денсаулыгы чың болуп, аман эсен соо болсо экен. Анткени бул жерде албетте анын башы чайкалып кеткендей да көрүндү. Азыр жекеме-жеке чыгуу орун алат. Талас командасы менен Сары Өзөндүн оюнчулары. Эки командадан кимдер ортого чыгарын айта турган болсок, азыр Сары Өзөн командасынан Урмат Мусаев турат. Анын Урмат Мусаевтин минген аты Lexus. Lexus менен ортодо ага каршы Турат Эмилбек уулу чыкты. Эрке Тору менен жана Lexus албетте бул Сары Өзөнчү командасындагы эң мыкты аттардын бири. Анын катарында албетте Комбат деген дагы ат бар. Азыр Комбатты Улан Насикеев минип жүрөт. Ал эми Урмат Мусаев болсо Lexus менен ага каршы Туратбек Эмилбек уулу чыкты. Анын минген аты Эрке Тору. Алар бул аргымактар азыр чыныгы өз күчүндө, өз тушунда эң жакшы оюнун көрсөтө турган мезгил. Азыр Lexus Эрке Торуну бир топ сүрүп артка калтырып өзү биринчи номер менен иштеп баштады. Бирок Эрке Тору дагы жөн калбастан улам атты сүрүп ыңгайлуу учурду алып бере алган жок. Ал мезгилде бул албетте алгачкы жекеме-жеке чыгуу экинчи таймдагы, андыктан азыр белгиленген убакыттын ичинде бул эки оюнчу улакты жерден көтөрүп кете албаса, албетте сөзсүз түрдө оюнчулар алмаштырылат. Ортодогу улак үчүн болгон күрөш улакта мурда, азыр демилгени колго алуу үчүн болгон күрөш жүрүүдө. Улан Насикеев улакты, жок, Урмат Мусаев улакты жерден көтөрүп кеткенге аракетин жасап көрдү. Бул команданын жеңгени албетте сөзсүз түрдө жарым финалга чыгат. Азыр чейрек финалдагы алгачкы экинчи оюн буга чейин Бөрүлү менен Ак Суу командалары ойноду. Анда 2-1 эсеби менен чоң атаандаштыктан кийин Бөрүлү командасы жарым финалга чыга алган. Азыр Калыс Бактыбек уулу чыкты ортого. Жок, бул жерде Кубаныч Султан уулу ортого чыккан. Минген аты Байтур. Ага каршы Талас жаштары командасынын оюнчусу Дастан Сагынбек уулу. Анын минген аты Көкбет. Бул Көкбет азыр мына ошол Байтурду улакка жакындатпай, биреңкеби менен улакты жерден көтөрүп кеткен. Бирок ал жерден андан ары өзүн ийгиликтүү алып кете алган жок. Бул жерде жок Орозбек Эркинбеков Көксай минген аты, мына ушул Көксай менен ортого чыккан экен. Деми азыр Кубаныч Султан уулу болсо өзүнүн алгачкы аракетин, азыр улакты жерден көтөрүп кетүүгө аракетин жасаш керек эле. Бирок ал эмнегедир өзүндөгү ыңгайлуу позицияны, мүмкүнчүлүктү колдоно алган жок. Биринчи таймда беттеш башталганда эле эки жолу улакты тайказанга таштап алганы Сары Өзөн командасы үчүн бир топ ийгиликтүү болгону азыр байкалышта. Талас жаштары ушунчалык татыктуу оюнду көрсөтүп баштады. Жекеме-жекеден экинчи таймдын акыркы 10 мүнөтүндө Талас жаштары атаандаштарына такыр мүмкүнчүлүк берген эмес. Андыктан мындан ары жекеме-жеке чыгууда албетте эки командага тең кыйын болот, айрыкча Сары Өзөн командасына. Себеби алар психологиялык жактан жекеме-жекеден артыкчылыгын көрсөтө албаса, бир аз сокку болушу мүмкүн. Ал учурда кезектеги эки оюнчунун тең убактысы соңуна чыгып калды. Эми кайрадан оюнчулар алмашат.
Эми эки командадан тең 10-чу катарсанда ойногон оюнчулар чалендестер чыкты. Бул Улан Насикеев, минген аты Камбат, эми ага каршы ойноп жаткан Турат Эмилбек уулу Эрке Тору менен. Булар ошентип мына оюнчулар алмашкандан кийин бул жерде дагы мына татыктуу каршылык эки тараптан тең бар. Биз дал ушул эки командадан ушунчалык бир жогорку динамикалуу, жогорку ылдамдыктагы оюнду көрөбүзго деген менин оюм бар болчу. Ал ишке ашпай көбүнчөсү улакты жерден көтөрүп кетүүгө болгон аракетинен убакыттары өтүп, ал мезгилде башка аттар толугу менен эс алып турган мезгили. Сары өзөн мына бул оюндун атмосферасын байкады, бул оюндун мындан ары кандай жүрөрүн толук сезди. Андыктан алар мындай окуянын дал ушундай жүрүшүнөн алар баш тартпайт. Себеби ишенимдүү алардын эки упайы бар. Эки упайды алып алгандан кийин алар эң башкысы бул оюнчулар албетте жарым финалга чыксак гана болду деген тилекте. Эмне үчүн өзүбүздү кыйнашыбыз керек? Ушундай татыктуу атаандаштык көрүнүп жаткан учурда, болуп жаткан мезгилде албетте булар төбөсү менен жер казганга барбайт. Азыр болсо мына Улан Насекеев улакты жерден көтөрө албай жаткан мезгили, бул өзгөчө көрүнүш, мен үчүн таң кала турган көрүнүштөрдүн бири. Мына Кыргызстандагы эң мыкты деп эсептелген оюнчулардын улакчылардын бири Улан Насакеев ортолук бөлүктөн улакты көтөрүп кете алган жок. Дагы оюнчулар алмашат. Бул ирет кимдер чыгат? Мына Талас жаштары командасынан Орозбек Эркинбеков чыкты. Көксай менен Талиме Сарызын командасынан болсо, Сарызын командасынан Азат Насыпбеков. Экинчи таймдагы убакыттын баары ушул жекеме жекеден кетүүдө. Улак жерде болгондуктан биз бул бөлүктө чоң демилгени колго алуу үчүн болгон каршылыкты мына эки команданын бир жагына ийгилик жылмайбай жылмайбагандыктан дал ушундай оюнду көрүүгө аргасызбыз. Албетте көк бөрү оюну мындай көпкө чейин улакты жерден көтөрө албай турган учур менен көрктүү эмес. Анын чыныгы кызыктуулугунда мына ушул сүрмө топ бири биринен улакты тартып алып, жогорку ылдамдык менен бир тайказандан экинчи тайказанды көздөй сызып баратканда, тайказандан улак көбүрөөк орун алганда чыныгы көк бөрү көркүнө чыгат. Канчалык демилгени өз тарабына алганга аракет жасаганы менен азыр Талас жаштарынын аттары ушунчалык мыкты болуп, Сарызын командасына татыктуу атаандаштыкты дагы деле көрсөтүүдө. Бул ирет Сарызын командасынан чыккан Азат Насыпбеков ал дагы улакты көтөрүп кете алган жок. Ал мезгилде Орозбек Эркинбеков ага ийгилик жакшы эле жылмайгандай болгон. Азат Насыпбеков бул 1989 жылы төрөлгөн, минген аты Айтумар, ал эми Орозбек Эркинбеков 1992 жылы. Демек экөөнүн ортосунда 3 жаш айырмачылык бар. Бул эки атаандаш дагы улакты жерден көтөрө алган жок. Эми кайрадан Дастан Сагынбек уулу чыкты. Минген аты Көкбет ага каршы Кубаныч Султан уулу, минген аты Байтор. Кубаныч Султан уулу 1992 жылы төрөлгөн. Ал эми Талас жаштары командасынын оюнчусу Дастан Сагынбек уулу 1994 жылы. Өздөрүнүн оюнчуларынын ортосундагы жаш айырмачылык 2 жаш. Улак таптакыр жерден көтөрүлчүдөй эмес. Албетте Талас жаштары командасы албетте Сарыөзөн улакты жерден ала албай жаткандыктан
талас жаштарынын оюнчусу чабуулга чыкканга аракет жасаш керек. Булар албетте ушунчалык көкбөрөдөгүлөр намыскөй келишет, өздөрү улакты жерден көтөрө албай жатканда атаандашына мүмкүнчүлүк берип, алар улакты көтөргөндөн кийин чабуулга чыкса деле болот, бирок андайга барбайт. Эмне үчүн? Анткени булар принципиалдуу атаандаштар. Арча Таластын негизги командасы менен Сары Өзен дайыма кайсыл турнир болбосун бири-бирине татыктуу атаандаштык көрсөтүп келет дагы. Эми Талас жаштарынын атынан, Талас командасынын атынан Талас жаштары чыгып жаткан учурда Сары Өзен мына ушундай өздөрүнүн репутациясына шек келбеши үчүн ушундай эч кандай кыйналбай улакты атаандаштарына көтөртпөй турган мезгили. Алар мындай маневр жасаганга мүмкүнчүлүк бар. Эмне үчүн? Анткени аларда 2 упай айырмачылык бар. 1-0 болсо албетте оюнду жүрүшү бир аз башкачараак жүрөт беле. Ал учурда азыр мына ушул Кубаныч Султан уулу экинчи номер менен иштей баштайбы? Жок, андай эмес. Дагы деле демилгени атаандашына берип койбостон Кубаныч Султан уулу биринчи номерде катары менен үчүнчү ирет улакты жерден көтөрүп кеткенге болгон аракетин жасады. Дагы берилген убакыт артта калды. Эми кимдер чыгат? Кайсыл эки оюнчу чыкпасын, экөөндө тең атаандаш тарабынан тактыктуу каршылык көрүлүп келген. Орозбек Эркинбеков кайрадан Көксай менен ортого чыкты жана Улан Насикеев. Улан Насикеев өзүнүн чыныгы тажрыйбалуу чөндөс экенин көрсөтүп, бул жерден ушул комбат менен ортого чыкты. Комбаттын канчалык жекеме-жекеде мыкты оюнчу экен. Бул Кыргызстан деле эмес, ушул эле кошуна өлкөгө барып жекеме-жеке, жок, бул жерде Улан Насикеев Lexus менен чыккан, кечиресиздер, бул Lexus ушул кошуна өлкөлөр менен ойногон учурда дагы өзүн абдан Казакстандын аттарына каршылык көрсөтүп жүргөн оюнчулардын катарында. Жок, бул 8-чи катар санда ойноп жаткан Урмат Мусаев. Ал Lexus менен чыккан. Андыктан негизинен бүгүнкү оюнда Урмат Насекеев Lexus менен, ал эми Улан Насекеев болсо комбат менен өзүнүн беттешин өткөрүүдө. Урмат Мусаев улакты бул реттеги көтөрүп кете албачудай. Беттештеги активдүүлүк жоголду, динамика, темп толук нөлгө түшүп калган учуру. Себеби мындай жекеме-жеке чыгып жаткан учурда андай оюнду көрүшүбүз мүмкүн эмес. Урмат Мусаев бул ирет улакты көтөрүп кетиши керек болчу. Мындай мүмкүнчүлүк дайым эле түзүлө бербейт. Биз Урмат Мусаевдин бирок аракетин эске алып коюшубуз керек. Ушунчалык жакшы аракетти көрсөттү. Дагы убакыт соңуна чыгып калды. Оюнчулар кайрадан чабандестер алмашат. Ортодогу улакты жерден көтөрүп кетүүгө болгон. Эми Тыныч Алыбаев чыкты Сары Өзөн командасынан. Тыныч Алыбаев 1977 жылы төрөлгөн эң жашы улуу тажрыйбалуу оюнчулардын бири. Ага каршы Талас жаштарынан Туратбек Эмилбек уулу. Анын минген аты Эркетору. Эркетору менен Тыныч Алыбаевдин минген аты Арго. Арго менен Эркетору да кимиси мына ишенимдүү болуп чыгат. Ошентип бул оюнда экинчи таймда, мына экинчи 20 мүнөттүктө беттеш ушундай улакты жерден алууга гана кетти деп айтсак болот. Канчалык мына оюнду биз жакшы кызыктуу оюнду күткөнүбүз менен булар улакты жерден ала албай жаткан мезгили. Мына атаандаштары албетте бири бирине дагы шарт түзүп берген жок. Себеби көкбөрү бул жагы менен албетте кызыктуу эмес. Кызыктуу эмес деп айтканыбыз менен мунун өзү көкбөрү сүйүүчүлөр арасында чоң талкууну жарата турган нерсе. Себеби азыр мына аттардын деңгээли тууралуу сөз кыла турган учур дал ушул азыркы мезгил деп айтсак болот. Себеби аттардын татыктуу атаандаштыгы орун алган учурда мына ушундай көрүнүш орун алууда.
Тыныч Алыбаев. Бұл мезгілде мына Тұратбек Әмілбекұлына мүмкіншілік түзген жоқ. Алпарышы да бұл жақта айтуда. Әмі жоқ дегенде Тұратбек Әмілбекұлына ұлақты алдырып қойшы дота. Көрушілер ұшындай ұлақ жерден көтерілгенден кейінгі ойынды күтіп жатқан. Екінші таймның бітеріне болғаны 2 минут қана, 2 минуттан азырақ уақыт қалды. Сөзсіз түрде біз мына аттар жөнінде сөз қылышуы керек болчу. Себебі бұлар екі команданың аттары бір-бірінен ашып түшпейді әлбетте, бірок бір-бірімен деңгейлі жағынан бірдей. Әлбетте бұл аттардың қазір жаш құрақтары дағы ұшыншалық идеалдуу. Бұл аттардың бағасы дағы абдан көтерілі тұрған ұшырды айтсақ болады. Ошол эле комбат, лексус сияқты аттар бұлар мына бағасы әлбетте миллионды чапши тұрған аттар. Эми ошол эле учурда демек деңгээли жагынан бирдей болгон талас жаштарынын дагы минген аттары мына ушундай экенин айтылса болот. Бул жерде мына көк сай, көк бет, эрке тору сыяктуу азыр аттар өздөрүн ушунчалык мына элдин сынына өздөрүн коюп жаткан мезгили бул аттарга сөзсүз түрдө мына ушундай башка Кыргызстан эле эмес башка өлкөдөн дагы куда түшүп аны сатып алууга болгон аракеттерин дагы жасайт болушу керек. Ал учурда Урмат Мусаев улакты жерден көтөрүп кеткенге аракет жасап көрдү. Талас жаштарынын оюнчулары дагы мына өжөрлүгүн койбостон Сары Өзөндүн оюнчуларына улакты жерден көтөрүп кеткенге мүмкүнчүлүк түзүп берген жок. Саналуу гана секундалар калды. Демек улак албетте эми жерден көтөрүлбөйт деп ишенимдүү эле айтсак болот. Себеби өзгөчө орунушту көрүнүштү бул жерде. Көрүнүштү биз көрүнүшкө күбө болдук. Экинчи 20 мүнөттөк артта калды. Биринчи бөлүктөгү 2-0 эсеби өзгөргөн жок. Сары Өзөнчү алды да. Экинчи 20 мүнөттүк башталды. Сары Өзөнчү жана Талас жаштары командасынын ортосунда тагыра үчүнчү 20 мүнөттүк башталды. Анткени экинчи бөлүктө эсеп сандар өзгөргөн жок. Ал эми биринчи 20 мүнөттүктө болсо 2-0 эсеби катталган болчу. Бул мына чечүүчү бөлүк. Бул учурда албетте биз буга чейин айтып өттүк, мына жекеме жеке орун ала турган болсо анда кайрадан биз ушундай бир кызыксыз, кунарсыз оюнду көрүп калышыбыз мүмкүн. Ошондуктан колдон келишинче азыр оюнчулар дал ушул жерде мына сүрмө топтун ичинен улакты жерден көтөрүп кеткенге аракетин жасайт. Ар бир оюнчуну бирден атаандаштар өз карамагына алып алган. Ошондуктан азыр демилге үчүн болгон күрөш Талас жаштарынын командасынын аттары Сары Өзөнчүйгө татыктуу каршылыкты көрсөтө алды. Мына ошонун негизинде гана азыр биз өзгөчө бир көрүнүштөгү дээрлик жарым финалдын деңгээлиндеги оюнду көрүп жатабыз десек болот. Бирок бул болгону чейрек финал. Мына эң жакшы жери Сары Өзөнчү командасы үчүн алгачкы бөлүктө мына алгачкы беттеш башталган учурда улакты жерден көтөрүп кетип эки жолу тайказанга таштап алганы Сары Өзөнчү командасы үчүн абдан жакшы көрүнүш болду. Албетте бул Сары Өзөнчү командасы үчүн. Ошондуктан алар дал ошол упай айырмачылыкка таянып мындан ары мындай чабуулга өтпөй убакытты жөн гана өткөрүп жарым финалга чыгып кетүүнүн аракетин жасашат. Биз дагы бир ирет эки команданын оюнчулары, алардын минген аттары менен тааныштырып чыгабыз. Себеби ушундай улакты жерден көтөрүп кетүүгө жекеме жекеде эки командада тең көп мүмкүнчүлүк боло берген эмес. Болгону ортодо кимдер экенин гана биз айтып коюшубуз керек. Сары Өзөн командасынан Азат Насыпбеков. Ал эми Талас жаштары командасынан бул Осмон Кутманбек уулу, анын минген аты
Бұл жерде байқашқа деп жазылған, бірақ байқашқа емес, башқа атменен шыққанын көріп отырмыз. Талас жаштары командасының құрамы төмендегідей: Мұратбек Бейшебаев 1987 жылы төрілген, мінген аты Шумқар, андан ары Қалыс Бақтыбек Улы екінші қатар санымен, бұл 1990 жылы төрілген, мінген аты Шайтам Тойчой Қорғанбаев үшінші қатар санымен, аның мінген аты Гүлсары Осман Құтманбек Улы 4-ші қатар санымен, мұның мінген аты байқашқа алы чүрді. Әлбетті, Сарыөзендің ойыншысы Урмат Азат Насыпбеков ұлақты жерден көтеріп кеткенге алғашқы әрекетін жасады. Әлеме, азыр демілге қолға алу үшін болған әрекет ұламдан ұлам орын алуда. Далшыл жерден азыр 12-ші қатар санында ойнаған ойыншы Сарызенчуй, бұл Айбек Иманалиевтің мінген аты Телтору, азыр жара ат алқалы. Демек ала ойынды андан ары уланта албайт. Ан орна башқа ойыншы чықты. Сарызенге ұшын чалық татықты, қаршылықты көрсету, бұл өзгөчі Талас жаштар командасын ортасында орын алды. Біз ойыншыларды андан ары таныштыруны, әлбетте біз башында таныштыру өткенбіз, андан ары айтуыны улан төрсек, Осман Құтманбек Улы байқашқа 1991 жылы төрілген, жоқ, бұл Осман Құтманбек Улы өзі 1991 жылы төрілген, аны мінген аты байқашқа. Орызбай Еркінбеков 5-ші қатар санымен 1992 жылы төрілген, мінген аты Гөксай Данияр Искендаров 6-ші қатар санымен 92-ші жыл қыбылдағы, мінген аты Тору Намысбек Алмазбек Улынықы, мінген аты Арап, өзі 93-ші жылы төрілген, қатар саны 7, 8-ші Ерлан Төлепбеков, мінген аты Чиқашқа Дастан Сағынбек Улы, мінген аты Гөкпет, өзі 9-ші қатар санымен ойнап жатады, 10-ші қатар санында ойнаған, бұл Тұратбек Емілбек Улы 1994 жылы төрілген, мінген аты Еркетору Чуак Нұрманбет Улы 11-ші номерменен, мінген аты Самурай өзі 94 жылқы, жана 95 жылы төрілген бір ғана ойыншы бар, бұл Құшуай Илис Улы 12-ші қатар санымен, жана мінген аты Вандам. Мына ұшындай көрініш, бұл Талас жаштары командасы, бұның жетекшісі Қалық Айтбаев, жана команданың машықтырушысы Есенқол Нұрақов. Сарыөзенчуй командасына келе тұрған болсақ, бірінші номерменен Тыныч Алыбаев 1977 жылы төрілген, ең тәжірибалы жашы улы ойыншыларын бірі, ал Арго, мінген аты Арго, мынашыл атменен өзінің өнерін тартулады, андан ары екінші қатар санында Қуаныч Сұлтанұлы, бұл 1992 жылы төрілген, Байтур ұсымды атыменен емгегін өтіп келеді. Мынашыл Қуаныш Сұлтанұлы өз командасына екінші ұпайды алып келген. Әлемі андан ары үшінші, бұл Нұрбек Юсупов 1987 жылы төрілген, мінген аты Жиган, Тілек Мұқаев, мінген аты Еркетору, Тілек Мұқаев 1982 жылы төрілген. Азыр болса, Талас жаштары командасының ойыншысы Тұрат Емілбек Улы ұлақты жерден көтеріп келгенге бір әрекетін жасап көрді, бірақ Урмат Мұсаев аға қарсылық көрсетіп, мұндай мүмкіншілікті түзіп берген жоқ. Андан ары біз Фархат Бейшекеев, Сарыөзендің ойыншыларын айтотас, Фархат Бейшекеев 5-ші қатар санменен 1988 жылы төрілген, мінген аты Нұрқашқа, Амирлан Рысалиев ол 1-ші ұпайды өз командасына алып келген ойыншы 1986 жылы төрілген, мінген аты Қарагер, Нұрманбет Қойшыкеев, мінген аты Туман, Нұрманбет Қойшыкеевтің қатар саны 7, өзі 88 жылқы. Улан Насекеев болса 10-ші қатар санды ойын отады, ал 1986 жылы төрілген. Бірінші беттеште ал Лексусмен шыққан болшы, бұнысында комбатты мініп жүрет. Андан ары Азат Насыпбеков 9-ші қатар санменен, ал Айтумар мінген аты, Урмат Мұсаев болса 8-ші қатар санында Лексусменен, Урмат Мұсаев 1985 жылы төрілген.
жана Айбек Иманалиев бар. Ал 12-чи катар санында 1987 жылы төрөлгөн. Миңген аты Телтору. Сары Өзөнчүйдүн жетекчиси Рамис Жунус Алиев, ал эми машыктыруучусу Эрмек Шекитов. Азыр мына Туратбек Эмилбек уулу менен Урмат Мусаевдин ортосундагы жекеме-жеке тең чыгуу менен аяктады. Бул ирет Нурманбет Койчукеев чыкты Сары Өзөндөн. Алеми Талас командасынан чыккан оюнчу мына улакты жерден көтөрүүгө аракетин жасап жаткан бул Муратбек Бейшебаев. Минген аты Шумкар. Биз 3-чү бөлүктө дагы мына 2-чи 20 мүнөттүктөгүдөй окуянын жүрүшүн мына жүрүшүнө күбө болуудабыз. Алар жекеме-жеке чыгуу менен улакты жерден көтөрө албай албетте беттештин көрктүүлүгүн дээрлик нөлгө түшүрүп койду. Албетте нөлгө эмес, нөлгө жакыныраак жерге чейин түшүрүп койду деп айтсак болот. Таптакыр демилген эки команда тең бири бирине бербей койду. Алып баруучу деле суранып да көрдү, айтып да көрдү. Эми бири бирине улакты көтөргөндө тоскоолдук кылбай шарт түзүп берип койгула. Андан кийин улакты жерден алгандан кийин каалаганча талашыңар болот деп. Жок, ага дагы булар макул эмес. Ал учурда бул Нурмат Койчукеевдин аты мына ушундай атаандаштын атынын үстүнө чыгып кетип атат. Бул ушундай мына таптакыр бири бирине албетте ыңгайлуу шартты бул оюнчулар түзүп бериши мүмкүн эмес. Албетте мыкты аттар буларды кой деп айтканга болбойт. Бул аттардын мүнөзү ушундай. Эгерде мындай мүнөзүнөн аларды кайтара турган болсо, кийин башка өлкөлөрдүн командалары менен ойноп калган учурда мына ушундай өздөрүнүн агрессивдүүлүгүн көрсөтпөй коюшу мүмкүн. Андыктан булардын чыныгы мүнөзү, көкпөрү оюнунун өзү ушундай бир аз мындай агрессивдүү оюн алып барганга түртөт. Бул ошонусу менен кызыктуу, ошонусу менен мына Кыргызстанда көптөгөн өзүнүн күйөрмандарын чогулта алган. Бул бир эле Кыргызстан эмес, бир топ мына кошуна өлкөлөрдө бул оюндун да ушул түрү абдан өнүккөн. Андан сырткары келечекте мына ушул көчмөндөр оюну өзүнчө бир футбол боюнча дүйнө чемпионаты же жайкы олимпиада, кышкы олимпиада сыяктуу ушундай чоң турнирге айланып өзүнчө бир брендке айлангандан кийин мына ушул көкпөрү оюнун дүйнө жүзүндөгү миллиардтаган адамдар көрөт дегенде биз эч кандай шектенбей эле койсок болот. Кезектеги оюнчулар алмашты. Эгерде жаңылбасам эки командада тең 9-чу катар санда оюнчулар чыккан. Бул Азат Насыпбеков Айтумар менен, ал эми Дастан Сагынбек уулу Көкбет менен. Жок, Көкбет бул жерде жок. Демек ал башка атты, булар бат-баттан өздөрү минген аттарын алмаштырып чыгып атышат. Эң башкысы бул аттар мына бири бирине каршылык көрсөтүп улакты жерден көтөргөнгө мүмкүнчүлүк түзүп бербей жатканында мына ушул кайсы команданын аты алсызыраак болсо ал экинчи номер менен иштеп калып атаандашына улакты жерден көтөрүп кеткенге шарт түзүп берип коймок. Ортого чыккан чабандестер менен аттар гана ушундай көп күч сарптап жаткан болбосо башка оюнчулар мына каптал жакта эс алып буларды мына кино көргөнсүп карап отурган мезгили. Алар өздөрү дагы улак көргөнсүп карап отурган мезгили. Биз дагы бир жолу эми мына ортодогу тыныгуудан пайдаланып, тыныгуу эмес албетте, мына ушундай оюндун сустап калгандан пайдаланып бул турнирге катышып жаткан командалардын аттарын дагы бир жолу айтып өтсөк. 15 март күнү Бөрлү менен Көк Чал ойноду. Анда негизги убакытта эсеп ачылган эмес, кошумча убакытта да эсеп ачылган эмес. Ал эми буллиттен 2-1 эсебинде Көк Чалды Бөрлү командасы жеңип алган. Андан кийин Ак Суу менен Төш Булак ойноп, Ак Суу 3-0 эсебинде Төш Булакты утуп черек финалга чыккан. Черек финалда Бөрлү менен Ак Суу беттешти жана анда жарым финалга мына ушул Бөрүлүү командасы чыга алды. Азыр жарым финалга чыга турган экинчи жуп, экинчи оюн болуп жатат. Бул жупта азыр мына Сары Өзөн менен Талас жаштары ойноп, кимиси жарым финалга чыгаары мына ушул 3-чү тайм соңуна чыккандан кийин билинет. Сары Өзөн мына 8-1 финалда Илбирсти уткан, 16-1 эсебинде
ишенимдүү жеңишке ээ болгон, өздөрүнүн чындап бул турнирдеги фаворит командалардын бири экенин далилдеп койгон болчу. Андан кийин Кара Балта менен Талас жаштары ойногон. Азыр Талас жаштары бул беттеште мына жашыл кийим менен ойноп жатат. Анда Кара Балтаны 3-0 эсебинде утуп, алар ушундай чейрек финалга чыга алган. Азыр чейрек финалда Сарыөзөн менен Талас жаштары ойноп жаткан мезгили, мында эсеп сандары 2-0 бойдон дагы эле сакталып турат. Жана жарым финалга азырынча албетте Сарыөзөн командасы албетте жакыныраак. Ал мезгилде азыр Талас жаштарынын оюнчусу Чубак Нурманбет уулу улакты жерден толук көтөрүп кете алган жок, бирок аянттан албетте сыртка чыгарып салды. Демек эми командалар толугу менен албетте чабуулга чыкканга мүмкүнчүлүк пайда болду. Бул эми бир аз кызыгыраак албетте. Жекеме-жекеге караганда ушундай топ-топ болуп улакты жерден алууга болгон аракет бул жакшыраак. Азыр мына улак жок эле оюнчулар бири биринин позициясын ишенимдүү ээлегенге аракет жасап жатат. Командалык эсепте мына ушундай бири бири менен жакшы ойногон жагынан албетте Сарыөзөн командасы бир топ тажрыйбалуу, бирок чын чынына келгенде Талас жаштары дагы аларга каршылыкты көрсөтүүдө. Бир да оюнчу улакка жакын бара албай жатат. Ал мезгилде Муратбек Бейшебаев мына чабуулга чыгып көрдү. Бейшебаевдин буту үзөңгүдө калып калган. Анын аты Азамат Жакшекен ордунан жылып кетпестен токтоп туруп берди. Бул өзүнүн ээсине болгон ушунчалык сый урмат деп айтсак болот. Андыктан бул Шумкар ысымдуу ат Азамат алкого таттый турган мактоого татыктуу аргымак экенин далилдеди. Ал учурда ошентип бул беттеш дагы акырындап соңуна чыгып баратат. Ал мезгилде биз андан ары айтып өтсөк, 8-1 финалда, андан сырткары 16 мартта Достук менен Актала ойногон. Анда Достук командасы Акталанын тайказанына 14 жолу улак таштаган. Ошентип алар чейрек финалга чыккан болчу. Андан кийин Арашан менен Ысык Көл ойноп, Арашан командасы Ысык Көлдү жеңип, алар чейрек финалга чыккан. Эми азыр мына Сарыөзөн менен Талас жаштары ойноп бүткөндөн кийин Достук менен Арашан командасы алар чейрек финалда беттешет. Алардын жеңгени албетте жарым финалга чыгат. Дагы андан сыртка 8-1 финалда дагы 2 оюн болгон. Талас менен Нарын командалар ойногон. Анда Талас Нарын командасын ишенимдүү түрдө 20 көп улакты тайказанга таштоо менен озуп чыккан болчу. Андан сырткары Казарма менен ИИМ командасы ойногон. Казарма менен ИИМ командасы ойногондо ИИМ Казарманды жеңип алар да чейрек финалга чыккан. Демек алгачкы жарым финалга чыккан команда белгилүү, ал Бөрүлүү. Экинчиси дагы дээрлик белгилүү болуп калды. Бул Сарыөзөн, анткени Алпарчу бул жерде 30 гана секунда калды деп айтып атат. Эгерде ошол чын болсо, анда Сарыөзөн командасы 2-0 менен утуп жарым финалга чыгат. Ал эми Талас жаштары ошентип мына чейрек финалдан ары, андан ары өтө албай калмакчы. Мына беттеш соңуна чыкты жана Сарыөзөн командасын биз жеңиш менен куттуктайбыз. Бирок жеңил жеңиш болгон жок. Бир топ айрыкча психологиялык жактан оор соккуну Талас жаштары узатып кетти. Ал эми Талас жаштары мындай оюну менен далай турнирлерде жакшы оюнду көрсөтө турган деңгээлге толук бышып жетиптир деп айтсак болот.